Саламатсыздарбы, эфирде апталык парламент берүүсү, эл өкүлдөрүнүн эл менен иштөөсү, жогорку кеңештин чечимдери, жумадагы мыйзам долбоорлор тууралуу бүгүнкү чыгарылышта. Чүй өрөөнүндөгү мектеп жетишсиздиги, трансформация, жол көйгөйлөрү, тармактык комитеттин депутаттары Кемин, Чүй, Ысык Ата райондорун кыдырып, көчмө жыйында элдин үнүн укту. Мына Шымкент жашайбыз, кыргызча. Мектеп куруу Кыргызстандын бардык жериндеги көйгөй. Депутаттар 9 тородон кабар алды. Мына инструменттер моо жерде чирип жатат. Киргизгенге кайка киргизем аларды? Бүт чаңда жатат. Бюджеттин аткарылышы кандай? Жогорку кеңеште 1-чи квартал үчүн бюджеттин аткарылышы каралды. Жүздөгөн, ондогон контейнери бар адамдар мамлекетке контейнердин эсебинен эч нерсе төлөбөйт да. Кыргызстанга оң рөлдүү унааларды алып келүүгө уруксат берүү демилгесине тармактык комитет каршы чыкты. Анын себептери программанын жүрүшүндө. Биз өзүнчө суверендүү мамлекет болсок, бизге ар бир кирген машина эмес, мышыктын саныга кирип туруш керек болчу да. 7-чи чакырылыштын депутаттары үчүн ориентациялык семинар өз ишин Көл кылаасында баштады. Иш-чарага төрага Талант Мамытов, ЭКК-нун Бишкектеги программалык кеңсесинин аскерий саясий департаментинин башчысы Александр Элисеев, БУУ-нун өнүктүрүү программасынын Кыргызстандагы туруктуу өкүлү Луиза Чемберлен видеоконференция аркылуу катышты. Семинарда сөз сүйлөгөн төрага Талант Мамытов шайлоо жөнүндөгү конституциялык мыйзам кабыл алынгандан кийин депутаттар ачык партиялык тизме жана бир мандаттуу округдар боюнча мажоритардык система менен шайланганын белгиледи. Адаптациялык мезгили өтүп, азыркы тапта Жогорку Кеңештин 7-чи чакырылышы толук кандуу иштеп баштады. Бирок парламенттин жеке курамы кыйла жаңыланганын эске алуу менен депутаттардын иш тажрыйбасын арттыруу зарыл, деди төрага. Спикердин айтымында мындай семинарлар буга чейин да уюштурулуп, ийгиликтүү өткөрүлгөн. Муну менен катар төрага Талант Мамытов депутаттардын мыйзам чыгаруу, өкүлчүлүк жана көзөмөлдөө функцияларын натыйжалуу ишке ашырууга багытталган бул иш-чаралар өз жемишин берип жатканын кошумчалады. Ошондой эле Жогорку Кеңештин төрагасы Талант Мамытов Бишкектеги мүмкүнчүлүгү чектелген жана аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн балдары окуган номер 22 атайын мектептин мугалимдери жана окуучулары менен жолугушту. Төрага Талант Мамытов мамлекеттин башкы милдеттеринин бири балдарга кам көрүү экенин белгилеп, өлкөбүздүн келечеги сиздердин колуңуздарда, андыктан терең билим, татыктуу тарбия алууга аракет кылыңыздар. Келечекте араңыздардан эл жер үчүн кызмат кылган мыкты уул кыздар өсүп чыгат деген ишеничтемин, деди спикер. Барлашууда мугалимдер айрым маселелерге токтолуп, аларды чечүүгө көмөктөшүүнү өтүнүштү. Мектептин окуучуларына, эл аралык спорттук милдештерге катышуусуна шарт түзүү, атайын мектепте иштеген мугалимдерди колдоо жана ашыктандыруу маселелери көтөрүлдү. Жолугушуунун соңунда төрага Талант Мамытов окуучуларга белектерди тапшырды. Жогорку Кеңештин транспорт, коммуникациялар, архитектура жана курулуш боюнча комитети Чүй облусунун Ысык Ата, Чүй, Кемин райондорунда көчмө жыйын өткөрүп, аймактын социалдык көйгөйлөрү менен жеринде таанышты. Депутаттар менен өрөөндүн элинин жолугушуусунда мектеп, бала бакча, жол, трансформация маселелери козголду. Чынында аймакта 20 жылдап туруп калган мектептер да бар. Алгач эл өкүлдөрү 20 жылдан бери жерди трансформациялоо маселеси курчуп турган Миллианфан айыл өкмөтүнө барып, жергиликтүү тургундар менен жолугушту. Турак жай салуу үчүн жер тилкесине муктаждардын саны көбөйгөн. Вот я сейчас самая старая, это я уже по 70 лет. Дайте мне этот участок. Айыл аймакта 55 гектарды которуу зарылдыгы бар. Мунапыс жобосу кирген. Кудайым буюрса ушул жума, кийинки жумада бекилет. Анан ошого ылайык комиссиялар өзүнүн ишин жүргүзөт. Ушул трансформация боюнча айтылган го, кишинин эле бир жери туура эмес болуп калса, дагы башка жасап кел депчи. Ошону жакшылыкка кылып карап койгула макул. Миллианфанда бала бакчага 200 бала кезекте турат. Жергиликтүүлөр кошумча имарат куруунун өтүнүүдө. В этом году однозначно строительства не будет. Можете даже не рассчитывать. Депутаттар Бишкек Нарын Торугарт жолунун абалын көрдү. Депутат Медербек Сакараев жол белгилери туура эмес коюлуп, авариялык кырдаал жаралып жатканына токтолду. Ал туризм үчүн эл аралык маанидеги бул жолду жарыктандыруу маселесин дагы козгоду. На сегодняшний день есть прожектора на солнечной энергии. Если вы отсюда с канта хотя бы до трассы основной сделаете в Кемине, для туристов же будет очень хорошо. Токмок шаарындагы 5 чакырымдай ички жолдорду оңдобосо,
уна кыймылы кыйындаган. В каком плачевном состоянии находятся наши дороги в Токмаке, потому что с бюджета мэрия не исправляется. Ички көчөлөр 30 жылдан бери асфальттан электешет шаардык кеңештин депутаттары. Элдин баары Тиянан через город кирип, анан мындай элен келишет да, жолду көрөт пайсан. А так түз эле шаардан келет, биядан кирип кечмек да. Тармактык комитеттин төрагасы Бактыбек Сыдыков дал ушундай жолдорду оңдоо максатында жакында жол фонду түзүлгөнүн белгиледи. Андан түшкөн акчанын 50% жол салууга жумшалса, проблема бир топ жеңилдейт. Ал өкмөттөр өздөр дотация болсо, эч ким жасай албайт деп ошону айтып атабыз азыр. Бизде бөлүнбөш керек жолдор Минтранстын балансына, анан айыл өкмөттүн балансына депчи. Бир эле Минтранстын балансына киргизишибиз керек бардык жолдор депчи. Ошо ушул жол фондунан ошону анан бардыгыбыз ремонт кылышыбыз. Депутаттар Токмоктогу балдар батпай калган билим уяларынын шарттары менен таанышты. Пушкин атындагы мектептин директору белгилегендей, алар эң алдыңкы мектеп. Андыктан көпчүлүк балдарын ушул мектепте окушун каалашат. Бирок алардын баарын кабыл алуу мүмкүн эмес. Эл өкүлдөрү жана министрлер кабинетинин мүчөлөрү мектептин аянтын көрүп, жаңы корпус куруу мүмкүнчүлүгүн карады. Ал эми шаардагы 10-чу мектеп капиталдык ремонтту талап кылат. Жылуулук системасындагы жасоо зарылдыгы бар. Трубы заржавели и ремонту не подлежит. Вот сейчас вы обратите внимание, там везде хомуты. Токмок шаарында калкты паспорттоштуруу маселеси да корч. Тагыраагы 100 миң адам жашаган шаарда калкты тейлөө борбору жок. Кезек чоң экенин Токмок шаарынын мэри Урмат Самаев белгиледи. Мэрия бул имаратты Санарип министрлигинин балансына өткөрүп, калкты тейлөө борборуна айлантуу сунушун комитеттин төрагасы Бактыбек Сыдыков берди. Бул сунушту жергиликтүү бийлик 3 айда мына ремонту бүтүрүшөт. Ремонт сенин эсебиңден болбойт, өздөрүнүн эсебинен болот. Биз ага даярбыз. Даярсыңарбы? Вице-спикер Жамиля Исаева окуган Чүй районундагы Султан Ибраимов айыл аймагындагы мектеп 20 жыл илгери жарактан чыккан экен. Баары окуучуларыбыз жаңы мектепке муктаж. Жер бөлүнгөн, тендер өткөрүлгөн. Азыр болсо бир эле маселе акчасы. Бюджеттен чечилбей жатат. Садовая айылындагы Иса Укуев атындагы мектеп чала бүткөрүлүп 1997 жылы колдонууга берилген. Ошол бойдон 3-чү кабаты бүтпөгөн абалда. Мектептин долбоору жоголуп кеткендиктен бюрократиянын кесепетинен каржыланбай келди. Эл өкүлдөрү биринчи кезекте ушул өңдүү объекттер бүткөрүлүшү керек дешет. Көчмө жыйындын жүрүшүндө депутаттар Прогресс айылынын тургундары менен дагы жолугушту. Прогрессте 4 муунду алмаштырган эски мектеп турат. Бул мектептен окуп кеткенимен мага бир 50 жылдан ашып кетти. Ошондо эле салынган. Анан ушул мектеп жаңы бүтүп, ушул менин неберелерим, чөбөрөлөрүм окуганын көрүп калсам деген ниетте. Мына Шымен жашайбыз, кыргызча. Комитеттин төрагасы Бактыбек Сыдыков республика боюнча мектеп маселеси өтө курч турганын белгиледи. 17 миллиард сомду талап кылган 492 социалдык объекттин курулушу бүтпөй турат. Бийлик ошол курулуштарды биринчи бүтүрүүнү приоритет кылууда деген эл өкүлү жаңы курулуштар быйыл эмес кийинки жылдан башталарын белгиледи. Бирок муктаж болуп аткан жерлерге мындай милдеттүү түрдө жаңы дагы салгыла депчи. Мына эми мынаны көрүп атабыз. Жерге салыш керек да, салбаса болбойт. Кеминдеги оорукананын төрөт бөлүмү ташталып, абалы ушул. Капиталдык ремонт кылса, имарат дагы көпкө кызмат кылчудай. 30% биздин фонддон берет экен. Ошону берсе, быйыл баштасак, бүтүп алсак, кичинекей эл үчүн жакшы болот эле. Кемин райондук өнүктүрүү фондунун эсебинен курулуп жаткан калкты тейлөө борборунун курулушу менен дагы депутаттар таанышып өттү. Эл өкүлдөрү айрым социалдык объекттерде жергиликтүү өнүктүрүү фонддору аркылуу курулуп жатканын кубаттады. Айта кетсек, Чүй өрөөнүндөгү көчмө жыйынга комитеттин төрагасы Бактыбек Сыдыков баштаган депутаттар Улукбек Урманов, Жамила Исаева, Мурадыл Сыдыков, Бахридин Шабазов, Миньяра Райымбачаева, Медербек Сакараев, Гүлшаркан Култаева, Бактыбек Чойбеков, Лейла Лурова, Фархат Исмаилов, Эмиль Жусупов жана башка министрлер кабинетинин тийиштүү мүчөлөрү катышып, ар бир объект боюнча тиешелүү чечим кабыл алышты. Ал эми Жогорку Кеңештин депутаттары Айбек Алтынбеков менен Аида Изатбек кызы 9 Торо районундагы жараксыз абалга кептелген жана курулушу бүтпөй жаткан мектептердин абалы менен таанышты. 9 Тородо дагы мектеп маселелери абдан курч экенин эл өкүлдөрүнүн бул иш сапары ачык көрсөттү. Жаан чачындуу жаз түндүк түштүк автожолунун ар кайсы участкасында жолчулар үчүн чоң түйшүк жаратып жаткан
Taştar kulap, yer köçüp yolu tosup kalıp jatkanına deputattar dağı güvöp oluştu. 3-4 yıldan beri jılı kala düşöt. Bajan jağanda, kar jağanda. Kanda iştere aparatı ister. Toğusturu rayonundağı Taşdemir Satıbaldiyev atındağı nomeri 7-ci mektepke kuruluşu toluk bütelektele girip okuy baştaşkan. Başka arga jok bolcho. İmin oşu ustarımı kustrolü padriyatçıklarda tap gelip, alar neizvestne, onda bir çimadan varken, birinin köçü. Pa dokumentum gileyken firma varken. İçinde техника варкен толтура 100'den aşık kişi işleyken anasam del oşon bağırıp bir parterin içinde. Oşonu minen spor zalının fundamenti koyulgan boyunca bütpöy kalgan. Baldar kıştın günü oynogonda ayağı ayağı kinalşat. An üstünde mektep, eski mektep tiyakta olup plasatka da jok. Baldarın oynatırgan şartı jok da takır. Alemi Kazarman aylındagı nömer 13-cü mektep adegende kuruluşçulardın jatakanası. Ana Nurukana giyim mektep bolup kalgan eskiligi jetken imarat. Kapitaldık remont degende körgön emes. 90 balaga эсептелген менен 200'den aşık окуучу окуйт. Четинен бүткөрө коёлук десе мамлекеттин капчыгы бөксө. Мамлекеттин акчасы аз, чынында бюджет аз болот. Ана сырттан келип жатат акчалар. Ошо ошо маалда ошолорго аракет кылышыбыз керек да. Бирден бир тарабын тартышып кетишибиз керек. Райондогу Асан Абдыраимов атындагы мектептин кошумча корпусунун курулушу башталып келип токтоп калган. Куруучу фирманын ээси кайда экени белгисиз. Бул мектепке 13 миллион сом бөлүнгөн боюнча акча бөлүнө элек. Мына объекттер көп экен буларды ушундай. Анан биз Ошко чейин барганбыз. Бунун прокуратуранын көрсөтмөсү менен барып азыр бул ишти областка алышкан. Ал эми бул мектептин башкы корпусу 2001 жылы эле пайдаланууга берилген жаңы мектеп. Бирок качан патологу түшүп кетет деген кооптуу жагдай бар. Жок дегенде бул түшүп кетпесин деп. Жок сынып күнү бирдеме болуп түшсүн деп. Талбай түшүп албай деген сыяктуу болуп айтышты. Кирөөчтөрүн кайра жасап чыгуу үчүн атайын проект керек болот. Бул жер деген мол бой. Муну мол чачтын кайрадан жасаш керек. Келип болгусту бул мектепти карап, ар жагын бир жагын карап. Четбулак айылындагы ансыз да эскилиги жетип турган мектеп какаганга муштаган болуп өрттөнүп кеткен. Окуучулар андан да эски корпуста тыгылышып окууга аргасыз. 100 орундуу мектепке 238 бала окуп атат. Бүгүнкү күндө бул дагы өтө мындай чоң көйгөйлөрдүн бири деп айтсак болот. Анткени деген үч смена да окушат экен балдар. Анан ушуга байланыштуу биринчилерден ушул мектепке ушул мектепти планга коюп атабыз. Чынында эле аталган мектептин курулушун бүткөрбөсө акыбал өтө эле оор. Эл депутаттары райондогу авариялык абалдагы курулушу чала бүткөн, башталып токтоп калган бир катар мектептердин абалы менен таанышып, тиешелүү мамлекеттик органдарга тапшырмаларды беришти. Ошо менен бирге эле айылдык ФАПтын акыбалын да көрүп чыгышты. ФАП могу жерде канча население, 1200'ден ашык население бар. Ал эмеден 14 жашка чейин 470'ден ашык бала бар. Каргартаңдарды айтпай эле коёюн. Эки ортодо жолугуп калган айыл тургундары да жол көйгөйүн айтып алышты. Бул жерге абызы курулуп атат. Анан азыр биздин Минтранстын өкүлдөрү келип атат азыр. Ошолор келип ошону көрүп асфальтка бышкан асфальтка алмаштырып Кудай буйруса керек да. Анан эми бул жакшы иштеп кала турган болсо жылдан жылга 2-3-4 километр болуп кирип ушул районубуздагы Минтранстын балансында турган жолдордун баардыгы Кудай буйруса келип алдыңкы жылдарда бүтүп калат деген бизде чоң ишеничте турабыз. Депутат Айбек Алтынбеков кыргыз-казак чек арасында жүк өткөрүүдөгү өнөкөткө айланган көйгөйдү айтып чыгып, эгер кошуна тарап мындай мамилени койбосо, Кыргызстан тараптагы суу менен блокада кылыш керек деди. Мындай пикирин эл өкүлү тармактык комитетте республикалык бюджеттин биринчи кварталдагы аткарылышын талкуулоо учурунда айтты. Эл өкүлүнүн баамында дал ушундай жагдайлар бюджеттик жоготууларга дуушар кылып, Кыргызстанда экономикалык блокада кылууда. Эл өкүлү Айбек Алтынбеков кыргыз-казак чек арасынан жүк өткөрбөй узакка кармоодон жоготуулар болуп жатканына тынчсызданды. Жакында жүк ташуучу унаалардын тыгыны 8 чакырымга чейин жетип, ишкерлер жапа чеккен. Мындан улам депутат Айбек Алтынбеков мындай экономикалык блокадага жооп катары Кыргызстан өз рычагын колдонушу керек деди. Кытайдан келген потокту болот. Казакстан аркылуу кирсин деген Казакстан тараптын чечими болот да, туурабы? Туура, болот. Туура айтып атасыз. Бул өткөн жумада эле 8 километрге созулган узун машинелердин баягы кезеги бар эле сүйлөшүүнү жүргүзүп ошонун жыйынтыгында азыркы күндө жүктүн кезеги жок. Бирок
бирок аркы Казакстан өзү жагына киргизип алып барыстын ичинен талкалап атышат. Биз дагы Сугат суусун блокада жасайлы. Мен сунушум ушундай. Токтотолу биз. Биз эгерде кошуна мамлекеттер менен жакшы мамиледе боло турган болсок, алаканы биз жакшы жогорку деңгээлде кылышыбыз керек. Бюджеттин аткарылышы пландалгандай эле өз нугунда ишке ашууда. Финанс министринин орун басары Мелис Аттокуров урастагандай, фискалдаштыруунун жыйынтыгында бир топ натыйжа чыгып, 3 айдын кирешеси 53 миллиард, чыгашасы болсо 49 миллиард сомду түзгөн. Талкууда эл өкүлү Надира Нарматова бюджетке түшүүчү дагы бир ири киреше булагын атады. Базарда контейнерлерди болуп көрбөгөндөй кымбат ижарага бергендер мамлекетке эч нерсе төлөбөй жатканын эл өкүлү айтып чыкты. Адамдардын канын соруп келаткан саналуу бир ууч адамдар бар. Базарларды жасап, куруп, анан 15 квадрат метр контейнерде бир жылына 10 000, 15 000, 20 000, 25 000 долларга чейин пайда тапкан жүздөгөн, ондогон контейнери бар адамдар мамлекетке контейнердин эсебинен эч нерсе төлөбөйт да. Ошол эле мезгилде ошо контейнерлерди койдурган базаркомдор дагы жер үчүн 15 метр квадраттан адамдардан кеминде айына 5 000 кем эмес ак алышат дагы мамлекетке эч нерсе төлөбөйт. Болгон ошо жерде соода кылган адамдар, баягы эле карапайым адамдар дагы ККМ-ди коюп берсеңер ага да жооп берет, патентти да алат, соцфонду да төлөйт. Теманы улантабыз. Эл аралык жолдордо жүк ташууну санариптештирүү, документтерди, келишимдердин баарын электрондоштуруу маселеси каралууда. Мындай системага буга чейин Орусия, Тажикстан жана Өзбекстан кирген. Ал эми Кыргызстан болсо жаңы гана тутумга кирүүнү белсенүүдө. Ал эми Казакстан болсо кире элек. Бул маселе Жогорку Кеңештин тармактык комитетинде талкууланды. Бул долбоор аркылуу жүк ташуу процессине санариптик технологияны киргизүү, өлкөлөрдүн мамлекеттик чек аралары аркылуу транспорттук каражаттардын өтүүсүн жөнөкөйлөтүү жана тездетүү, эл аралык жүк ташууда автомобиль транспорту менен товарларды жеткирүү убактысын азайтуу максатында иштелип чыккан. Эгер ушул мыйзам кирип калса, бизге кандай жакшы нерселер болот ошону айтып кетчиңиз жанында. Кагаз түрүндөгү документтер электрондук болот, границалардан өткөнгө жеңилирээк болот. Ага ылайык конвенция эл аралык автотранспорттук жеке укуктук негизги документтердин бири болуп эсептелет. Макулдашууга 58 өлкө кирет. Азыркы учурда 58 мамлекеттин ичинен 29 конвенциянын кошумча протоколуна кошулган. Алардын катарында Россия, Тажикстан, Өзбекстан бар. Кыргызстандагы кирүү ниетин билдирүүдө. Казакстан Республикасы бул токтомго эмне үчүн кол койбой жатат? Маалымат барбы сизде? Так. Бул макулдашууга эмне кол койгон себебин бизде маалымат жок, бирок бул мен айткандай эле биринчиден эми относительно жаңы протокол цифровизация деп өлкөлөр эми өтүп атат. Ишкердик үчүн пайдасы жүк ташуу процессин уюштурууда документ жүгүртүүнү жөнөкөйлөтүү жана чыгымдарды азайтууга мүмкүнчүлүк түзүлөр айтылууда. Жол баракчасы, телефонду болобу же бирдиктүү базанын тутуму болобу атайын ошол веб сайтта киргизилеби, ушунун жол жобосун айтып бериңизчи, мындай формасын. Биякта визуально көрсөтүп берсеңер дагы жакшы болмок. Бияктан электрондук документтин барбы жокпу деп текшербей эле мындай машине кирип жүргөн. Азыр Кыргызстан өзүнө милдетин алып атат мен билгенден. Границага эгерде электрондук документ жок болсо границага кирбейт да. Талкуудан соң Женева шаарында кол коюлган жүктөрдү эл аралык жолдорду ташуу келишими жөнүндө конвенциянын электрондук коштомо кагазга тиешелүү кошумча протоколуна кошулуу жөнүндөгү мыйзамынын долбоору колдоо тапты. Кыргызстанга оң рулдуу автоунааны кайрадан ташып келүүгө уруксат берүү жөнүндөгү мыйзам долбоорун тармактык комитет четке какты. Депутаттар демилгелеген бул мыйзам долбооруна министрлер кабинети каршы пикирин билдирүүдө. Демилгечи депутаттар Кыргызстанда автопарк эскирип, Жапониядан жаңыраак, бекем жана арзаныраак автоунаа алып келсек деген ойдо болушкан. Мыйзам долбоорунун демилгечилердин бири Чолпон Султанбекова. Ал өз баяндамасында өлкө ичинде оң рулдуу транспорттук каражаттарды каттоо, эксплуатацияга жана жол кыймылына катышууга жол берүү үчүн мурдагы сырттан келген унааларды импорттоого уруксат берүү каралып жатканын ырастады. Авариялардын себеби рулдун жайгашуусуна карай эмес, тескерисинче ошол рульда ким отурат жана кандай айдоочу, алкоголүктү кандай алган маселе ошодо болуп жатат. Талкуу маалында депутат Русланбек Жакышев оң рулдуу унааларды алып кирүүгө уруксат берүү маселесине ички иштер министрлигинин көз карашы кандай экенин кызыкты. Мисалы, бүгүнкү күндө Россиядан
Армениядан, Абхазиядан келген машинанын общий саны канча машина орабыз бизде? Так сан катталбайт, анткенде энди таможенный союздун алкагында кенен кирип чыгышат автоунаалар. Ал бул боюнча Чолпон айылында айткандай машинелер көп кирип атат деп, албетте көп кирип атат. Так саны жок депчи. Бул негизи уят нерсе. Биз өзүнчө суверендүү мамлекет болсок, бизге ар бир кирген машина эмес, мышыктын саны болуп кирип туруш керек болчу да. Өз кезегинде адистер республика боюнча айдоочулардын 60%дан көбү оң урулду автоунааларда айдарын айтып, кырсыктын дагы саны эбегейсиз өскөнүн билдирди. Ушу оң урулду автоунаалардын айдоочуларынын күнөөсү менен 60% камтыйт да, 60% болот да. Анын каза болгондору да 60%, жаракат алгандар да 60% болот. Ошондой эле депутаттар Кыргызстанда оң урулду машиналарды алып кирүүгө 2015 жылы бөгөт коюлган, бирок ага карабай андай унаалар дале көмүскө киргизилип жатканын көтөрүштү. Ушу тапта өлкөдө миллиондон ашуун жеңил машина катталган, анын 200 миңден көбү оң урулду унаалар. Состояниясы жаман, чириген, ушундай бир жаман машиналар кирип атат да. Бул бир. Экинчиси өзүбүздүн эле биздин өзүбүздүн эле жарандарыбыз. Акча кетирип, акча берип ошо машиналарды алып келип атышат, бирок алар өзүнө дагы ошону оформление жасай албай атышат да. 12-нчи жылдан үйдөгүлөрдү киргизсин депчи. Анан кайра эле баягы эски машиналардын баарын алып келе берсе да болбойт да. Сунушталган мыйзам долбоору ЯЭПтин техникалык регламентине каршы келбейби? В принципе, запрет жок да. Запрет бир гана М2 и М3 категориясындагы жүргүнчүлөр жана жүк ташуучу транспорттук каражаттарын гана чектөөгө бар. Жыйынтыгында министрлер кабинетинин терс корутундусун эске алуу менен сунушталган мыйзам долбоорунун концепциясын комитет четке кагып, көчүрмөсүн транспорт, коммуникациялар, архитектура жана курулуш боюнча комитетине жөнөттү. Бүгүнкү күндө Токтогул суу сактагычындагы суунун көлөмү өткөн жылга салыштырмалуу 40 миллион куб метрге көбүрөөк. Мындай маалыматты энергетика жана өнөр жай министринин орун басары тармактык комитетте билдирди. Комитет кезектеги жыйында өткөн кыш, күз айларындагы жасалган жумуштар жана келерки жылылык сезонго даярдыктар жөнүндө маалымат укту. Отун энергетика комплекси жер казнасын пайдалануу жана өнөр жай саясаты боюнча комитетте депутаттар энергетика министрлигинин 2021-2022 жылдардагы күз кыш мезгилинде жасаган иштери жана даярдыгы боюнча маалыматын окушту. Бүгүн мына азыркы 26 апрелге карай турган болсок, былтыркы жылга салыштырмалуу суунун көлөмү 40 миллион кубка ашыгыраак. Суу энергетикалык режимди туура колдонуу менен ушундай бир тартылыштыкты азайтканга жетиш. Депутат Алишер Козуев геология жана жер казнасын пайдалануу департаментинин жетекчисинин адистик даярдыгынан күмөн санады. Бардыгыбыз бири-бирибизге жаман көрүнүп, ушунча кишини уара кылып келип отуруп, ушунда мыйзамдарды кабыл алып берип атабыз, ушулар жакшыраак иштесин деп. А булар көңүл кошо отурат. Ошого мен түшүнбөй калдым мен бул жигитке. Анан ушуга окшогон кызматкерлер урматтуу президентибизди, урматтуу ушул министрлер кабинетинин төрагасын, ошондой эле булардын жетекчиси болгон Динара Асимнаны уят болуп коет буларчы. Аны менен катар депутат жылытуу сезонунда көмүр жаратылыш газын сатып алууга канча каражат жумшалганын сурап, көмүр өндүрүүнү көбөйтүү маселесин көтөрдү. 21-22 жылдардагы күз кыш мезгилинде көмүр жана мазот жаратылыш газын сатып алууга канча каражат жумшалды? 5 миллиард 860 миллион 96 миң. Эл өкүлү Марат Мураталиев энергетика тармагындагы карыздардан кутулуу боюнча чараларды көрүү зарыл экенин белгиледи. Ошо энергетиканын кризисинен чыгууга кандай аракеттерди көрүп атасыңар? Мына 132, 133 миллиард деп карыз болуп жүрө беребизби да? Мен кичинекейимде эле ушундай карыз болчум. Анан бери бир 30 жыл өттү. Дагы эле вот эти карыздар продолжаются да. Ушуга бир чечкиндүү адамдарга барбайсыңарбы? Буга чейин эми ар кандай ой пикирлер, сын пикирлер айтылып келинген, энергетика тармагына болгон кандайдыр бир ишеним дагы кандайдыр бир деңгээлде жоголуп калган да. Ошол ишенимди кайра биз азыр кайтарышыбыз керек. Реформаны кылмайынча энергетика тармагында кандайдыр бир өзгөрүү болбойт. Жыйындын соңунда комитет мүчөлөрү айтылган сунуш пикирлерди кабыл алуу менен аталган токтомдун аткарылышын канааттандырарлык деген чечим кабыл алды.
Конституциянын өзгөргөнүнө байланыштуу бир катар мыйзам долбоорлор жаңы баш мыйзамга шайкеш келтирилүүдө. Конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укуктук маселелер жана Жогорку Кеңештин регламенти боюнча комитет кезектеги жыйынында Жогорку Кеңештин регламенти жөнүндөгү мыйзам долбоорун талкуулады. Аталган долбоорду 6-чы чакырылыштын депутаттары талкууга койгон, бирок кабыл алууга жетишкен эмес. Анда кандай өзгөртүүлөр болуп жатат? Кененирээк сюжетте. Аталган комитеттин жыйыны Жогорку Кеңештин регламенти жөнүндөгү мыйзам долбоорун 2-3 окууда кароону туура көрдү. Мыйзам долбоорунун баяндамачысы Марлен Маматалиев депутаттар тарабынан 40 ар кандай сунуштар келип түшкөнүн белгиледи. Анын ичинен бир катары редакциялык мүнөздөгү оңдоолор боло турган болсо, дагы бир катары заман ыргагына карата сунушталып жаткан өзгөртүүлөр болду. Депутаттардын бир тобу бул мыйзам конституциялык мыйзам болсун дегенди жакташууда. Анда ушул да маанилүү болуп атат, буга дагы силердин көңүлүңүздөр буруп кетет элем. Биз кандай кабыл алалы? Конституциялык мыйзам болсунбу же жөнөкөй мыйзам болсунбу? Комитет конституциялык мыйзам болсун деген сунушту силерге сунуштап атат. Мен 1-2-3 созувту иштегенде бизде бул токтом менен кабыл алганбыз. Керек болгондо бат эле өзгөртүп иштечиликте. Даже керек болсо буну Малик Абдырханович, сиз айткандай токтом менен эле кирип койсо болот, мыйзамдан түшүрүпчү. Ошентип мына ушундай пикирлерден кийин конституциялык эмес жөнөкөй мыйзам болсун дегенге токтолушту. Жаңы регламенттеги добуш берүү, макул, каршы деген тартип менен эле жүргүзүлсүн деген норма талаш жаратып жиберди. Любой парламентте, дүйнө жүзүндө канча парламент болсо, макул, каршы, калыс бар. Оондо дагы бар. Эгерде биз бул жерге калыс дегенди киргизсек, анда аны ыргылжың деп эле коюш керек да. Менин оюмча. Ыргылжың да, арыж эмесче беримес. Калыс деген сөздү Камил Абдыразакова айтты, башка сөзгө буралды. Карманып калуу кылып киргизишибиз керек го деп ойлойм. Акыры калыс деген графада болсун дегендер басымдуулук кылышты. Регламентте мурда кездешпеген жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын союзу бир катар талаш тартыштардан кийин 2 жылда бир Жогорку Кеңешке маалымат берип тура турган болду. Ошо менен бирге эле Жогорку Кеңештин аппаратынын жетекчисин мурда төрага дайындап келген. Депутаттардын сунушу менен эми Жогорку Кеңеш беките турган болду. Биз сунуш бергенбиз бардык депутаттар, руководитель аппаратты тиги Жогорку Кеңештин уруксаты менен дайындасын. А так өзү дайындайт экен дагы, анан бошоткондо Жогорку Кеңешке салып берет экен, бошотуп берилди деп. Жок, өзү дайындайт, өзү дагы бошотот. Баягы Жогорку Кеңешке салбайт. Менин сунушум анда Жогорку Кеңештин макулдугу менен дайындап, макулдугу менен бошотот деп коюш керек. Ошентип Жогорку Кеңештин регламентине, жаңы конституцияга азыркы заман шартына ылайык бир катар өзгөртүүлөр менен толуктоолор киргизилген. Эми жаңы нерселерден биз ушул атайын жаңы технологияларды колдонуу маселесин киргизип атабыз. Бул билесиздер, ушул коомчулукта бири бирин добуш берүү деген маселеси чоң коомчулукта жаралып аткан. Мына биз ошону Face ID же болбосо отпечаток пальца деп койткан. Мына ошо менен өзүбүздү регистрация кылып жана өзүбүзгө өзүбүз добуш бере турган норманы киргизип атат. Анткени конституцияда жазылып калган, мындан кийин бири бирине доверенность берилбейт депчи. Андан сырткары биз ушул буга чейин парламент өкмөттүн курамын бекитсе, программасын бекитсе жана сунуштаса коалиция кылып, азыр аларды жоктугуна байланыштуу биз ошолорду жокко чыгарып, бирок ошол эле учурда бизде ушул бюджетти отчетун алуу маселеси калган. Мына ошол бюджеттин алуу маселесинин алкагында дагы биз өзүбүздүн отчетубузду жүргүзөбүз. Жана ошол эле биздин контролдук функциялардын баары толугу менен калды. Эми мыйзам долбоору Жогорку Кеңештин жыйынына сунушталат. Жогорку Кеңештин төрагасынын орун басары Улан Примов ПРООндун 2023 жылдан 2027 жылга карата өлкө программасынын консультативдик семинарына катышты. Иш чарага ошондой эле министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов, буунун өнүктүрүү боюнча координациясынын жетекчиси Мунавар Алам эксперттер катышты. Жогорку Кеңештин төрагасынын орун басары Улан Примов өз сөзүндө ПРООН Кыргызстанга социалдык экономикалык өнүгүүдө олуттуу колдоо көрсөтүп келе жаткан негизги өнөктөштөрдүн бири экендигин баса белгиледи. Улан Примов ПРООНго ыраазычылык билдирип, буунун өнүктүрүү программасынын жардамынын алкагында мыйзамдуулукту жакшыртуу, экстремизмге каршы туруу, парламентти колдоо, тынчтыкты орнотуу, санариптештирүү, COVID-19 пандемиясына каршы туруу жана социалдык экономикалык тармактардагы долбоорлор ишке ашырылганын белгиледи.
Ошондой эле алдыда өлкөнү өнүктүрүү чөйрөсүндөгү негизги артыкчылык болуп 2040 жылга чейинки туруктуу өнүктүрүүнүн улуттук стратегиясын, Кыргызстанды 2026 жылга чейин өнүктүрүүнүн улуттук программасын ишке ашыруу каралмакчы. Бул документтер прондун 2023-2027 жылдарга карата өлкөнүн программалык документин иштеп чыгууда негизги ролду ойношу керектигин кошумчалады вице-спикер. В рамках данного семинара полагаю, что на повестке дня будут определены четкие меры по взаимодействию парламента с гражданским обществом, продвижению гражданского образования по мониторингу исполнения принятых Жогорку Кеңешем законов. Узап кеткен аптада Жогорку Кеңеште мына ушундай окуялар болуп өттү. Берүүнү мен Жаннат Мажитова алып бардым. Саламатта калыңыздар.